Айрымдар жөнөкөй эле арифметика деп айтышат. Ал эми биз үчүн ар бир цифра — жетишилген максат. Бул жылы «Глобус» дүкөндөр тармагы өзүнүн 10 жылдыгын белгилеп жатат жана биринчи кезекте биздин сатып алуучуларга ушул жылдар аралыгында сиздердин жашооңуздардын бир бөлүгү болгонубуз үчүн ыраазычылык билдиргибиз келет. 10 жыл бирге, 10 жыл пайдалуу сатып алуулар, 10 жыл арзан баалар. Бүгүнкү күндө «Глобус» Кыргызстанда чекене соода тармагында эң алдыңкылардын бири. Бүгүн «Глобус» бүт өлкө боюнча 70тен ашык дүкөн, сооданын беш ыңгайлуу форматы: экспресс, супер жана гипермаркеттер, «Береке» — бул спирт ичимдиктерин жана чочконун этин камтыган азыктар сатпаган дүкөндөр жана интернет дүкөн. Күн өткөн сайын өлкөнүн бардык ири калктуу борборлорунда сатып алуулар үчүн жеткиликтүү болуп, ар бир кыргызстандыкка «Глобус» берүү боюнча өз максатыбызга жакындоодобуз. Күн сайын өлкөнүн 250 миңден ашуун тургундары жана коноктору сатып алуучу жай катары бизди тандашат. Ал эми 1,5 миллиондон ашык адам «Глобус» бонус программасынын катышуучулары болуп саналат жана сатып алуу учурунда мобилдик тиркемелерди же топтоо карталарын колдонушат. Биздин башкы артыкчылыгыбыз — арзан баадагы дүкөндөр тармагы болуп саналат жана биз муну ишенимдүү айтуу үчүн болгон күчүбүздү жумшайбыз. Дагы бир сыймыктана турчу нерсе — даяр тамактарды өзүбүздүн өндүрүштөн даярдайбыз. Дагы бир сыймыктана турчу нерсе — даяр тамактарды өзүбүздүн өндүрүштөн даярдайбыз. Сиздер үчүн күнүнө 380 тамактын түрүн ашпозчуларыбыз сүйүү менен даярдашат. Анан, албетте, сатып алуучу биз үчүн бардыгы. Ар бир кардар дайыма ыраазы болуп, сатып алууларды пайдалуу жана жагымдуу болушу үчүн бардыгын жасайбыз. Ишеним, берилгендик, сүйүү жана биздин кызматты жогору баалаганыңыз үчүн рахмат. Урматтуу кыргызстандыктар, 10 жыл биз менен болуп, бизди тандаганыңыз үчүн ыраазычылык. Бул биздин тарых, биз аны сиздер менен бирге жазып жатабыз.